Ассаламу алейкум, туугандар! Буга чейин видео тарттым эле ферма жөнүндө. Туугандар, комментарияларды окусам, ал жакта сиздер видеону башынан бүткүчө чейин көрбөй эле туруп баасын сурайсыңар. Туугандар, мен ошону сиздер үчүн тарттым. Өзүмдүн эмгегимди сиздер үчүн арнап, ошол видеону тарттым. Туугандар, ошону эринбей, жалкоо болбой, видеону так көрүп, видеону угуп, эмне жөнүндө, эмне маалымат кетип атат, канча сом, ошол баары видеодо бар. Туугандар, бир жолу эмес, эки үч жолу айтып кеткен жерлери бар. Ошону эринбей, жалкоолонбой видеону көргүлө. Мен сиздер үчүн ошол видеону тартканмын, туугандар. Анан комментарияда жазып койгондор өтө көп болуптур: болмок, видеону баасын айтып койсоң болмок деп. Туугандар, силер ошол видеону көрүп койсоңор болмок дейм да. Мен сиздер үчүн кайтарып атам. Ушул видеону азыр көрүп туруп, комментарияларды окуп, видеону до конца көргүлө, баасы чыгат. Эми силер үчүн мээнет кылдым да мен. Көргүлө ошону, сөзсүз көргүлө, ошондо баасы чыгат. Ошол жерде сиздер баасын да көрөсүздөр, анан калган эмне жөнүндө, канча жери бар, канча малы бар, кандай малдары бар, кандай имараттары бар, ошол жөнүндө көп маалымат айтам мен. Туугандар, көргүлө, сиздер үчүн тартылган ошол видео, көргүлө. А так баасы 17 миллион, баасы 17 миллион.